Россиянын укук коргоо органдары Иркутск облусундагы Кыргызстан менен Тажикстандын 500 жакын жаранынын ортосундагы массалык мушташты иликтеп жатат. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Белгилей кетсек, жаңжал 2023 жылы 23 июнда Жигаловск районундагы газ кенинде чыккан. Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин Иркутсктагы өкүлчүлүгү жабыркагандар менен ыкчам байланышканда Кыргызстандын 5 жаран ар кандай оордуктагы жаракат алышканы, алардын бири ооруканага жаткырылганы белгилүү болгон. Элчиликтин Иркутсктагы бөлүмүнүн консулу Кыргыз Республикасынын жарандарына консулдук укуктук жардам көрсөтүү жана жергиликтүү укук коргоо органдары менен жолугушуу үчүн окуя болгон жерге жөнөп кетти. Белгиленген аталган маселе Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин Иркутск шаарындагы өкүлчүлүгүнүн көзөмөлүндө турат. Бүгүн 26 июнда мамлекеттик жана муниципалдык мектептердин 1-чи классына электрондук каттоонун 2-чи этабы башталды. Билим берүү жана илим министрлиги билдиргендей, 2-чи этапта жашаган дарегине карабай, 26 июндан 31 августка чейин каттоого отурууга болот. 1-чи этап юридикалык жашаган жери боюнча 10 апрелден 25 июнга чейин жүргүзүлдү. Мамлекеттик жана муниципалдык мектептердин 1-чи классына 81396 бала кабыл алынса, анын ичинен 1967 бала жеңилдик менен кабыл алынды. Мектепке электрондук каттоодо мыйзамдуу жеңилдиктерге ээ болгон жарандар бар. Алар аскер кызматкерлеринин балдары, кайрылман статусу бар этникалык кыргыздардын балдары, үстүздөгү жылдын сентябрына карата бир жылдан кем эмес мектепте иштеген мугалимдердин жана штаттык кызматкерлердин балдары. Аталган жарандар аскер кызматында мектепте иштегенин жана кайрылман статусу бар экендигин тастыктаган маалыматты тиркөөгө тийиш. Электрондук каттоо боюнча 1-чи класска өтүнмө берүү үчүн уюлдук телефон же компьютер аркылуу интернетке кирүү керек. Дагы мектеп чекит, еду чекит, коф чекит кей же порталын ачып, башкы беттеги көрсөтмөлөрдү аткаруу зарыл. Чүй облусунун Байтек айылынын үстүндөгү 1800 гектар жерге тоо лыжа базасы курулат. Долбоордун сметалык баасы 100 миллион долларды түзөт. Учурда долбоордун концепциясы иштелүүдө. Бул тууралуу туризмди өнүктүрүүнү колдоо фондунун вице-президенти Абдисаид Каримбеков кабар маалымат агенттигинин Кабар Лайф программасына курган маегинде билдиргенин агенттик жазды. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Казакстандын парламентинин сенатынын төрагасы Маулен Ашимбаев менен жолугушту. Жолугушууда эки өлкөнүн ортосундагы саясий, экономикалык, маданий гуманитардык алакаларды арттыруу маселелери талкууланып, парламенттер аралык кызматташтыкты кеңейтүү тууралуу сөз болду. Төрага Нурланбек Шакиев расмий иш сапар менен келүүгө чакырып, жылуу кабыл алгандыгы үчүн сенат төрагасы Маулен Ашимбаевке ыраазычылык билдирип, өткөрүлгөн жолугушуу парламенттер аралык байланышты чыңдоого өбөлгө түзөрүнө ишенерин кошумчалады. Ошондой эле боордош эки өлкөнүн алакасын арттырууда мамлекет башчыларынын жана парламенттин ролу жогору экенин белгилеп, эгемен мамлекеттер катары эки өлкөнүн дипломатиялык мамилесине 31 жыл толгону менен биздин байланышыбыз кылымдарды караткан, андыктан эзелтен эри шалкак жашаган эки элдин калыптанган кызматташтыгын улантуу бабалардан калган баалуу вазыйпабыз. Айрыкча бардык багыттагы байланыштарды кеңейтип, чечилген келишимдерди ийгиликтүү ишке ашырууга басым жасашыбыз кажет. Анын ичинен парламенттик дипломатия кыргыз казак мамилелерин чыңдоонун эффективдүү механизми болуп саналат. Биз стратегиялык өнөктөштүктү өрчүтө турган иш аракеттерге мыйзамдык жактан колдоо көрсөтүүбүз зарыл, деди Нурланбек Шакиев. Жолугушууда соода экономикалык алакалар тууралуу да сөз болуп, Нурланбек Шакиев Кыргызстандын министрлер кабинети менен Казакстандын өкмөтүнө жакын каралыкта соода жүгүртүүнүн көлөмүн 2 миллиард долларга жеткирүү тапшырмасы коюлганын белгиледи. Алсак 2022 жылы эки мамлекеттин ортосунда соода жүгүртүүнүн көлөмү 1,2 миллиард долларды түзүп, 2021 жылга салыштырмалуу 13,8% өскөн. Өз кезинде Казакстан парламентинин сенатынын төрагасы Маулен Ашимбаев да Кыргызстан Казакстан үчүн негизги өнөктөш мамлекеттердин бири экенин белгилеп, салт сана, үрп адаты, тили, дини окшош эки элдин алакасын арттыруу башкы максат экенине токтолду. Айрыкча алакалардын учурдагы абалы тууралуу сөз кылып, байланыштарды чыңдоодо парламенттик дипломатиянын ролу чоң экенин белгиледи. Ошондой эле баарлашууда Маулен Ашымбаев саналиттештирүү, IT технология, инвестиция жаатындагы байланыштарды арттыруу, мыйзам чыгаруу багытында тажрыйба алмашуу маселелерин көтөрүп, кыргызстандык IT компаниялар Казакстанда ийгиликтүү иштеп жатканын белгиледи. Муну менен катар өзү Алматы облусунда туулуп өскөнүн, бала чагынан Ысык Көлдө салып чоңойгонун айтып, келечектеги Алматы Чолпон Ата автожолу Кыргызстанга барган казакстандык туристтердин санынын көбөйүшүнө көмөкчү болоорун кошумчалады. Аламүдүн биргесинин 1-чи гидроагрегатына жүргүзүлгөн капиталдык оңдоо иштери соңуна чыкты. Бул тууралуу энергетика министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, чакан ГЭС күз кыш мезгилине даярдык көрүүнүн алкагында утурумдук жана капиталдык оңдоо иштерин улантууда. Оңдоо иштери жай мезгилинде суугат иштерине байланыштуу суунун көлөмү аз болгон учурда жүргүзүлөт. Бул да болсо суунун куру кетишин азайтып, планга толук чыгууга мүмкүндүк берет. Жума ичинде чакан ГЭС Аламүдүн бир гидроэлектростанциясында 1-чи гидроагрегатына жүргүзүлгөн капиталдык оңдоо иштери соңуна чыкты. Капиталдык оңдоо иштерин
аткарууга Чакангез ачык акционердик компаниясынын турбиналык участогу, электротехникалык участогу, релелик коргоо жана автоматика кызматынын адистери жана четтен адистештирилген компания тартылды. Энергетиктер жабдуулар толук чачып, эскирге жеткен тетиктерди алмаштырышты. Мындай оңдоо иштерин алып баруунун негизги максаты бул гидроагрегаттын бардык механизмдерин абалын текшерүү, тетиктердеги дефекттерди жокко чыгаруу, жабдууларды калыбына келтирүү болуп саналат. Оңдоо иштери көп жылдык пландын негизинде жүргүзүлөт. Белгиленгенде аталган ГЭС-тин экинчи гидроагрегаты да июл айында капиталдык оңдоого чыгарылат. Маалыматка карап айтсак, Аламидин бир гидроэлектростанциясы 8 станциядан турган Аламидин ГЭС кыркаларынын экинчи тепкичи болуп саналат. Ал 1945-жылы ишке берилген. Анын жалпы кубаттуулугу 2.2 мегаватты түзөт. Башкача айтканда, ар бир гидроагрегаттын кубаттуулугу 1.1 мегаватт. Кыргызстанда Курман айт намазы 28 июнь күнү СКН токулатуу тууралуу муфтияттан билдиришти. Иш-чара таңкы саат 6:00 башталып, дин аалымдарынын баяндамалары жана куттуктоолору айтылат. Тагыраагы 6:00 7:00 чейин дин аалымдарынын баяндамасы, 7:00 7:30 чейин Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтинин куттуктоосу жана баяндамасы. Ал эми 7:30 айт намазы окулуп баштайт. Мусулмандардын эң чоң байрамдарынын бири Курман айт орозо бүткөндөн кийин 70 күндөн кийин болот. Ай календарына ылайык жыл сайын 10 күн айырма менен белгиленет. Байрамды атал шарап тилинен которгондо курмандык чалуу майрамы дегенди билдирет. Бул майрамда мусулмандар кой, уй же төөнү союшуп, дасторкон даярдашып, бири-бирин коноктошот. Бирге кетсе, Курман айт майрамына байланыштуу кыргызстандыктар 28 июнда эс алышат. Бүгүн чек талап кылып байга утуу ал кызыктыруучу лотереясынын байгелерин ойнотуу башталды. Мамлекеттик салык кызматынан билдиришкенде утуш 1 июлга чейин улантылат. 26 июндан 30 июнга чейин 500 iPhone 14, 500 смартфон, 150 ноутбук жана Dyson маркасындагы 20 фен ойнотулат. Тактап айтканда, күн сайын 234 адам баалуу байгелердин ээси болушат. Утуштар салык кызматынын Facebook жана YouTube баракчаларынын түз эфиринде көрсөтүлөт. Башталышы 14:00. Негизги иш-чара 1 июлда Алатау аянтында өткөрүлүп, 10 электромобиль жана чет өлкөгө 3 жолдом ойнотулат. Утуштар эстрада жылдыздары катышкан кызыктуу шоу концерт менен коштолот. 1 июлда иш-чаранын жүрүшүндө келген көрүүчүлөр үчүн гана 15 смартфон ойнотулат. Утушка жалпы суммасы 6.1 миллиард сомду түзгөн 6,029,756 ID билет менен 233 миңден ашуун адам катышууда. Ош шаарындагы массалык медиа өкүлдөрү кичи футбол аянтчасына чогулушту. Аянтчага кыргыз медиасына чоң салым кошкон оператор, режиссер жана медиа тренер Дайыржан Турсуналиевдин элесине арналган футболдук турнир уюштурулду. Иш-чаранын башында анын жакындары жана шакирттери Дайыржан Турсуналиев менен өткөргөн күндөрүн эскеришип, анын орду кыргыз журналистикасында ополтуудой болгонун баса белгилешти. Ушул турнир мындан кийин да улана берсин. Биздин Тайырдын Тайыр экен силер үчүндөй урматтап, кийинки муга эстафета болуп өтүп кетсин. Ар жылы тууган күнү эскерип, элесине арнап тайырдашып, футболдук турнир өткөрүп, келесиңер иши баарын арбашып. Чоң рахмат. Интервью журналисттерге адамгерчилик жагынан, бири бирине мамиле кылуу боюнча, кандай бир өзүн өзү алып жүрүү боюнча көп жагынан үлгү болгон киши. Бизге журналистикадагы аймактагы журналисттердин ар бир жеңиши, ар бир кандайдыр бир жаңы бир результаттарга жетишүүсү, кандайдыр бир жыйынтыкка жетишүүсүндө ар биринде тайрекенин салымы бар деп ойлойм. Жалпы Ош шаардык массалык маалымат каражаттарында иштеген журналисттерден куралган 6 команда турнирге катышып, жеңүүчүнү тандоо оңойго турган жок. Финалга Локомотив жана жаштар командасы чыкты. Жыйынтыгында 4-3 эсеби менен жаштар командасы жеңишке жетти. Негизинен бүгүнкү турнир аябай жогорку деңгээлде өттү. Себеби бул жерде жалаң журналисттер, операторлор, телевизияда иштеген кызматкерлер катышты. Жалпысынан 6 команда болуп, биз 3 оюн өткөрүп, 1-чи орунду алып чемпион болдук. Негизи бул оюн жыл сайын өткөрүлөт. Тайыр агабыздын элесин арналып, ар дайым ушул тайыр агабызды эстеп жылда өткөрөт ушул Тимедиа каналы. Биз абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы ушул турнир уланып, кийинки муундарга өткөрүп берсин деп биз каалап кетебиз. Жеңген командаларга акчалай сыйлык жана мыкты оюнчуларга белектер тапшырылды. Азыр мисалы биз коллективден футболго биринчи жолу ойногондор деле болду. Бул жерде бөлүнгөндө да тегиз бөлүндү. Чыныгы спорт болду да, мындай достукту бекемдеген, мындай уруш талаш болгон жок, бири бирине сый мамиледе болуп, мындай жогорку деңгээлде өттү. Негизи жалпы оюн жакшы болду. Мындай оюн көп болуп турганы жакшы, журналисттердин башын бириктирип,
Анан Тайрекени бул аймакта тааныбаган киши жок. Бүт теле тармагындагы операторлордун, журналисттердин, монтажёрлордун бүт бардыгы азыркы муун Тайрекенден баары сабак алган десек болот. Оюн жакшы өттү негизи. Күчтүүлөр жеңди. Тайыржан Турсуналиевдин элесине арналган бул мелдеш биринчи жолу эмес. Мындай самалыкты Т-медиа телеканалы 2017 жылдан бери уюштурулуп келе жатат. Алар Тайыр Турсуналиевдин элесине арналган бул турнирди келечекте республикалык деңгээлде уюштурууну көздөшүүдө. Бул турнир Тайыр Турсуналиевдин элесине арналган турнир. Быйыл буюрса 5-чи жолу өтүп атат. Максатыбыз эми ар жылы кайталанма кылып буну өткөзөйлү атабыз. Эми кийинки жылы буюрса 10 жылдыгы болот. 10 жылдыгында республика боюнча өткөзөйүн деген ниеттерибиз бар. Волейбол, башка спорт түрлөрүн кошуп. Тайыржан Турсуналиевдин көзү тирүү болгондо 23-июнь күнү 62 жашка чыкмак. Ал кыска өмүрүндө 100'ден ашуун журналист операторлорду окутуп, шакирт тарбиялаган. Гүлжан Ачматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.